Баштайбыз. Мен Жумабай Мурзабек, Интернет айылынын айыл башчысымын. 29 күнү түнү үй өрттөндү. Ошол жерде эки адамды атып салды дегенден жерге барууга мүмкүнчүлүк болбоду. Эртеси күнү 9 саат 9:30да да барып кабар алайын деп баргам. Барсам, 10 чакты өзүнүн айылдагы ушул айылдан чөйрө жашаган балдар туруптур. Анан эмне болуп атат десем, алар барганга болбойт, наркы бетте Максатта снайпер менен атат деп коркуп атабыз дейт. Анда дедим, силер барбагыла, эмне болсом да мен болоюн да, барып кабар алайын, эгер тынч болсо, баягы каза болгон балдарды алып чыгабыз деп басып барганымда, ошол машинеден үч үй өйдө жагында тажиктин пограндары кыргыздын үйгө жайланып алган. Ошол жерден кармап кетишти мени. Өзүбүздүн территориядан, Кыргызстандан сизди кармап кетишти эмелери, солдаттарбы же жөнөкөй жарандарбы? Пограндар. Пограндар, э. А кармаганда эле жөн эле жетелеп эле алып кетиштиби же көзүңүздү байлап, кандай мамиле жасашты? Автомат менен туруп чакырды, барбасаң атып салма. Бардым, терезеден мени тартып ичкериге, үйгө киргизди да, сразу эле токмокко алып эле, колду байлап, көздү байлап. Кишени салды да колуңузга? Бутtu байлап эле, жок, зым менен байлады. Зым менен байлап эле, анан кирип кетишти. Айтсаңыз, ошол кайсы жака алып барды, Худжандкабы, Исфарагабы? Жок, Гафуровго. Бабажан Гафуров районуна? Бабажан Гафуров. Себеби көздү байлап салган, барган жерибизди билбейбиз да биз. Эмеге, ошо частька алып бардыбы же бир үйгө алып бардыбы, кандай жерге алып барды? Анан биз бошогондон кийин көрсөк, ушу райондун следственный отдели экен. Следственный отдел экен. Следственный отделге алып кирди, э, ошол милиция кызматкерлеринин эмесиге. А кандай эме, сиздерди кордошту да? Азыр көрүп атам, мына көздөрүңүз көгөрүптүр, колдоруңуз көгөрүп турганын байкадым, мына оң колуңуз, э. Кандай мамиле кылды ошол? Канча жаран бар экен ошо барсаңыз? Айттым, көзүбүздү байлап койгон, аяка бияка өткөндө эле урат. Анан ийине да сайышты, короче, таяк кереби, башка эле. Анан буту менен тебет, колу менен урат. Кыскасы, мына темир турбого окшогон нерсе менен баштыктарга чапкылап, кыскасы, анан экөөбүздү бири бирибизге наручники салып коюп. Байлап, э? Бетондо отурдук да, кыскасы. Анан суу десең, кыйнай, суу бербейт. 1,5 литр баклажка алып келет, жарым литрин ичсең, 1 литрдин үстүнө куюп салат. Түнү күн суук деп көйнөк отуруп алып. Ушундай азаптарды көрдүк да. Бул эми пешенеге жазганды көрөт экенбиз. Мен мындан эч кандай немем жок, ийгичиликте баарын көрөт, пешене бар экен, көрүп чыкты. Бирок элге кызмат кылабыз деп. Эми сиз элге кызмат кылам деп, мына ушундай эмеге туш болдуңуз да. Мен эми элдин башчы болгондон кийин кача албайм. Канча жылдан бери ушу Интернационал айылында айыл башчы болуп иштедиңиз? 2013-жылдан бери, 2013-жылдан бери. Азыр ушу Интернационал айыл, ошо сиздер менен кошо дагы канча жаран түштү сиз менен кошо? Айылданбы? Жок, ошол Лейлек районунан. Лейлек районунан тогуз киши. Сиз менен 10, э? 10, бирок Максаттан бирөө түшүп калган экен. Биз кайтар убакта барды дагы, ага эч кандай кол да тийгизген жок, көзүн да, колун да байлаган жок, ол жөн эле чыгып келди. Бирөө кармап барды, эми кайтар мезгилде барган үчүн убакыты бар экен, жөн эле кайтып келди. Айтсаңыз, кантип кыйнашты сиздер? Ушу көрсөтүп бересизби, мына колдоруңузга? Колдорду байлаган, мына баардыгын айттым, мына ич жагымды. Көрсөтүп берсеңиз. Мына Көгөрүп тур, э. Мына могу жериңиз дагы көгөрүп тур, э. Мына жактар, мына жерлер. Арт жагыңызга да урганбы? Арт жагыма да урган. Көздөрүңүздүн алды дагы. Көзүмө, кулагымды кесип ийбирди, тикти аны урганда, баягы жыртылып кеткен окшойт. Темир менен урган да? Ооба. Эми арт жагыңыз деле көгөрүп аткан экен дагы, андай эме болупчу. Хорошо, азыр эми сиз ошол Лейлек райондук ооруканада канча күн жаттыңыз? Кандай диагноз койду сизге? Диагнозду билбейм, баягы бул жерде заключениясы бар. Баягы азыр көрдүм кагазын, ушул үч кабырга сыныптыр, анан сотрясение мозга, баягы немеге. Башыңызга урганбы, темирлер менен урду беле? Мына жерде ишип кеткен. Ол менен ате берет, колуңа кирген нерсе менен чыга бересиң да. Агай, ушу сиздерди жарандар урдубу же милициясы урдубу? Милиция кызматкерлери гражданский кийинип кирет, анан формада дагы. Мындай да. Азыр эми өзүңүз кандай, ден соолугуңузду кандай, өзүңүздү кандай сезип атасыз? Кайсы жерлериңиз ооруп атат? Азыр, мисалы үчүн, чалканча жата албайм. Оң жак менен жатканда ооруйт. Бир калкпа турсам, жатам, анан турганда кыйналам, турганда дагы ооруйт. Отурсам дагы отурам, анан дем кыскат да. Азыр эми Бишкек шаарына жөнөдүңүз да, райондо? Бишкекке барып, обследование кылып, жакшы лечение алсам болот. Айтсаңыз, ошол биздин мамлекет тарабынан жардам болуп атабы ошо сиздин леченияңызга, ушу Бишкек шаарына учканга, жол кирелериңизге? Жок, жол кирени өзүмдүн жанымдан балдарым алып кетип атат. Анан эмени бияктан бекер дарылашты. Лейлекте бекер дарылашты. Эми Бишкек шаарына барып дарыланууга өзүңүз чөнтөгүңүздөн баратасыз, э? Эми направление алдым, билбейм, барып көрөм го. Бирок азыр ушу самолетко билеттерди өзүңүз жаныңыздан алдыңыз. Канча сомдон алдыңыз билетти? 78 сомдон. Балам алды экөөбүзгө. Балаңыз сизди алып баратат да? Анан башым айланып да басканда, балам жанымда болбосо болбойт. Тамакка болгон мындай каалооңуз кандай? Тамак өтпөйт. Аппетит жок деп айтты го жана. Анда сизге ден соолук берсин, э, Аллахым өзү шыпа берсин. Эли жерим деп жүрүп, мына ушу тажиктердин колуна туткун болуп түштүңүз. Буюрса, жакшы болуп кетесиз, бул күндөр дагы артта калат. Мына кыргыз эли биримдикте, сизге дагы ушу колдоо болот деп ишенем. Оорубаңыз, жакшы болуп, Бишкектен күлүп келсеңиз, дагы сизден буюрса интервью алабыз, э. Рахмат. Башта. Кымбаттуу кыргыз элим, мына билип турасыздар, көрүп турасыздар, биз мына бир жумадан эле качкын болуп, мына колдоштурда жүрдүк. Баардыгы мына ушу неменин, военный солдаттын жогу дагы, немесинен корой турган адамдар жок. Эми тоолорду көрүп, мына кичине 4 айда жатабыз. Канча үйлөрдү күйдүрүп, канча үйлөрдү эме кылып кеттик, эч нерсеге күчү жетпеди. Канча адам өлүп кетти, канча адам жарадар болуп, майып болду. Баары ушул неменин, военный күчтөрдүн жоктугунан, жетишпештигинен болду. Ошону мына ушул заставаларды мына ушул убагында бүтүрүп бергенде, шулар коруп, анча бизге мындай зыян болбойт эле. Э, туугандар, силерден мына суранабыз, чоңдор, инсап кылып, мына биздерге жардам кылгыла. Мына ушуларды бүтүрүп, эртең солдаттарды алып келип, военныйды алып келип, мына жардамга элде даяр жаштар көп. Жетишпесе, солдат мына ушулардан кошун кургула, элди коругула. Акыры качангача мындай болот? Сарсаң болуп, тоо ташта качып, балдарыбызды алып, ар жакта чачырап жүрөбүз. Мына боло берсе, эл турат, бул жерде баары көчүп кетип калат, эч нерсе калбайт. Тажиктер ээлейт. 10 жылдан бери курулбайт экен ушул застава. 2012 жылы башталган экен. Сиздерден сураныч энди мына ушу, бул бизге жардам кылыңыздар, ушул арка бош калбасын булар. Эгер ошондо сиздерден сураныч, жардам кылыңыздар, чоңдор, эли. Биз 10 жылдан бери бир заставаны кура албай атабыз. Тажиктер 4 айда төрт заставаны куруп койду, туугандар. Биздин кыргыз мамлекеттин күчү кайда?